بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу бир туугандар, урматтуу апалар, эжелер, карындаштар, кыздарым, бүгүн биз Курани Каримдеги жана пайгамбарыбыз алейхиссаламдын сүннөтүндөгү деги эле ислам дининдеги ысырапкерчилик туурасында сөз кылабыз. Анткени ысырапкерчилик биздин жашообузду, айрыкча кыргызстандык мусулмандардын жашоосун ороп алган. Жашоосунун бардык жеринде ысырапчылык кенен болгондуктан мына ушул маселе боюнча истигфарды айтып бергибиз келип турат. Курани Каримде ысырап өтө катуу караланган. Ысырапкерчилик тууралуу жаман нерселер айтылган. Ошондой эле ал тетири, мактоого ылайыктуу эмес болгон сыпаттар менен сыпатталган көрүнүш. Ысырапкерчиликтин арты жакшы эмес болгондугу туурасында Курани Каримде айтылат. Эгерде биз ошол ысырап жөнүндө Курани Каримде кандай аяттар бар экендигине көңүл сала турган болсок, айтыла турган сөз ачыгына чыгат, урматтуу бир тууганым. Аллах Таала Исра сүрөсүнүн 26-чы аятында мындай айтат: "Аузу биллахи минаш шайтанир ражим ва ати зал курба хаккаху вал мискина вабна сабили ва ла тубаззир табзира". Тууган уруктарга акысын бер дейт. Тууган уруктарга акысын бер. Бечара мискиндерге жана жолчу сапарда жүрүп кыйналып калгандарга дагы жардамчылык бер. Бирок ысырапкерчиликке таптакыр жол койбо. Көрдүңөрбү? Тууган урукка жардам бер дейт. Бечараларга, сапарда жүрүп карып болуп калгандарга дагы сөз түрдө акыңды бер, акысын бер, жардам бер. Бирок ысырапкерчиликке таптакыр жол койбо дейт. Курани Карим бул жерде бай адамдар ата энелерине, тууган уруктарына, карындаштарына, таякей жээндерге, бир туугандарга, бечараларга, көчөдө калгандарга колунан келген мал мүлктөн, байлыктан, акча каражаттан жардам берүүнү буйрук кылып туруп, ошол эле учурда ысырапкерчиликке таптакыр жол берве дейт. Демек, урматтуу бир тууганым, ысырап деген эмне? Бул ошол акысы жок жерлерге жумшоо, арам жерге жумшоо деген сөз. Шарият тыюу салган жерлерге жумшоо бул ысырап болуп эсептелет. Ошондой эле шарият акысыз кылган, шарият милдеттүү кылбаган жерлерге дагы ашкере жумшап коюу дагы ошол ысырап болуп эсептелип кете берет. Аллах Таала Курани Каримде айтат: "Иннал мубаззирина кану ихвана шайатини ва кана шайтану ли раббихи кафура". Албетте ысырапчылар, ысырапкерлер шайтандардын бир туугандары. Албетте ысырапкерлер, ысырапчылар, ысырапты көп пайдаланган адамдар шайтандардын бир туугандары. Ал эми шайтан өзүнүн жараткан кудайы Роббубузга өтө эле нашүкүр, шүкүр келтирбеген, өтө эле күфүр айткан бир бечарадыр дейт. Урматтуу бир тууганым, мына Курани Каримдеги бул аятты айтат: ысырапкерлер, ысырап кылгандар шайтандын бир тууган. Ал эми шайтан ким? Шайтан бул Аллах Тааланын Роббум деп тааныбастан, тааныган күндө дагы таанып билип турат, бирок нашүкүр келтирип, Кудайга ыраазылык келтирбеген себептен ушундай бир жаман абалда калды. Демек, ысырап кылгандар шайтандардын бир туугандары. Анткени Аллах Тааланын кадырына шайтан жетпегендей эле ысырап кылгандар дагы Аллах Тааланын берген неамат жакшылыктарына, анын кадырына жете беришпейт да. Анткени Кудай Таала рызкы берди, ден соолук берди, айлык бакча берди, байлык берди, акча берди, мал мүлк, бала чака берди. Ошолордун шүгүрүн ордуна койбостон ысырап кыла турган болсок, нашүкүрлүк, ыраазы болбостук, нааразылык кылган болуп, урматтуу бир туугандар, эсептелет экен. Ошон үчүн жанагы ысырапчылар, ысырап кылган адамдар нашүкүр, нааразы болгон себептен өздөрүнө берилген
жакшылык нияматтарды туура эмес жерге, укуксуз жерлерге, арамга, ошондой эле күнөө иштерге, жамандыкка жумшайт экен булар, урматтуу бир тууганым. Булар мына ушуну менен шайтанга бир тууган болуп калат. Кээ бир адамдарды карап көрсөңүз, алардын акчасы бар, ошолорду ысык көлгө ойноп эс алып келе турган болсо, булар деген дүйнөнүн аркы бетине барып, өтө көп каражат жумшап эс алып келишет. Мисалы үчүн жер көргөнү бар, умрага бар, таваф кылып келгендин ордуна буларын башка жакка барышат, же болбосо өтө кымбат кийимдерди, өтө кымбат тамактарды жеп, мындай бир ашкере ысырап кылып, өзүн тапкан, өзүн билем го деп айткан жүйө менен арам иштерди кылышат. Мына ушул кылган нерселер ысырап болот дагы. Ысырап кылган жихаттан, багыттан булар шайтандын бир тууган, урматтуу бир туугандарым болуп калар экен. Ошондой эле Куран-ы Каримде, Анам сүрөсүндө айтат, урматтуу бир туугандар, وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وأتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Жогору көтөрүлгөн, көркөм болуп көтөрүлгөн жана көтөрүлүп жерге сойлоп, жерге мындай бир жайылып баккан бактарды, курма зарактарын, эгиндердин жемишин ар кандай түрдө жараттык. Ошондой эле зайтунду, анар дагы бири-бирине окшош кылып жана окшош болгон абалда пайда кылган зат Кудай Таалам дейт. Ошолордун мөмөсү бышканда мөмөсүнөн жегиле жана жийим төрүмгөнү болгондо алардын акысын бергиле. Ысырап кылбагыла, албетте Аллах Таала ысырап кылуучуларды сүйбөйт деп келет. Бул деген маселе, урматтуу бир тууганым, мөмө жемиш бышканда, башка болгондо ошолорду Кудайым жаратты, карап көрүлөчү. Анарды жаратты, андан сырткары мына курманы жаратты, дарактын бардыгын, зейтунду жаратты, көптөгөн өсүмдүктөр жаратты, биз билип билбеген, урматтуу бир тууганым. Ошолордун бардыгын жаратты, мына ушуларды жегиле дейт, бирок ысырап кылбай жегиле, ысырап кылбагыла дейт. Анткени урматтуу бир тууганым, кээде бышкан алмалар терилбей калып кетет, ысырап болот. Мисалы үчүн же терип келгенден кийин дагы башка бирөөгө бербесең чиритип жок кылып ысырап кылабыз. Мына ушулардын бардыгы шарият боюнча туура эмес болор экен. Ошондой эле ошону терген күнү алардын үшүрүн бергиле, зекетин бергиле деп туруп, андан кийин ысырап кылбагыла, ысырап кылуучуларды Кудай Таалам сүйбөйт деп келет. Албетте, урматтуу бир тууганым, Кудай Таалам сүйбөгөн нерсе бул ысырап кылуу. Демек ар кандай мөмө жемиштерден жегенге жакшы болот экен, бирок ошолорду ысырап кылуу шариятка туура келбеген маселе болуп эсептелет экен. Дана башка бир канча аяттарда ысырап жөнүндө айтылынат да. Сүннөттө кандай ысырап боюнча десек, урматтуу бир тууганым, анна набия саллаллаху алейхи ва саллям марра би саадин ва хуа ятаваддау فقال ما هذا السرف يا سعد قال أفي الوضوء سرف قال نعم وإن كنت على نهر جار. Мына ушул, урматтуу бир тууганым, имам Ахмад Абдулла бин Умардан риваят кылган бул хадисте пайгамбарыбыз Азирети Саад дарат алып атканын көрүп айтты: эмне мынчалык ысырап кылып дарат аласын, сууну көп кетирип дарат аласын эй Саад деди. Дегенде Саад ойло айтты: Аллахтын элчиси, даарата дагы ысырап боло го деди. Анткени Сааттын пикиринде бул даарат деген Кудайга жакын кыла турган ибадат болгондон кийин, демек даарат болгон жерде ысырап болбойт, канчалык сууну көп кетирип алсам ошончолук жакшы болот дегендей окшойт. Ошондуктан сууну көп кетирип даарат алып атканын көрүп, эмне үчүн мындай ысырап кыласың Саад деди. Саад айтты: даарат алганда да ысырап боло го деди. Дегенде пайгамбарыбыз: ооба, эгерде сен агып аткан дарыянын боюнда болсоң дагы деди. Элестетип көр, дарыядан суу алып ошол жерде даарат алып атасың, ошондо дагы ысырап кылбай даарат ал деп атат, урматтуу бир тууган. Анткени бардык учурда ысырап кылбаганга көн деген сөз. Ал эми биз үйдө крандарды ачып коебуз, крайник ачып коебуз, суу ага берет, ага берет. Урматтуу бир туугандар, ошону менен отуруп туруп биз бир маалда карасак көп суу кетирип койгон болобуз. Мен өзүм тажрыйба кылып көрдүм. Бир күнү ошол даарат алганда ачып туруп астына чаканы койдум дагы, ваннадагы сууга дарат алып атып, душтагандан кийин дарат ала бердим. Алып бүткөндө карасам чака мен дарат алган сууга, жөн сууга толуп бардык 10 литр кетиптир. 10 литр, 8 литр сууга мен дарат ысырап кетириптирмин да. Эми ошону жанагыдай бир чөн чайнекке, чөгүнгө куюп ала турган болсом 2 литрден ашык суу кетпейт экен дарат алганга, урматтуу бир тууганым. Демек ошол дарат алгандын өзүндө дагы, Аллах Таалага ибадат кылып аткан жерде дагы ысырап болот. Демек андан башка кийим кечекте, тамак ашта, тойлорубузда, баталарыбызда, үйдөгү жашообузда ысырап өтө эле көп болуп кетет экен. Ошондуктан өтө этият болушубуз керек. Экинчи бир хадис: ан Аишата радиаллаху анха анин набий саллаллаху алейхи ва саллама кала
إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها غير مفسدة كان لها أجرها بما أنفقت، ولزوجها أجره بما كسب، وللخازن مثل ذلك، ولا ينقص بعضهم أجر بعض شيئا، رواه الخمسة. أزلت عائشة إنك أيتت Peygamber Rıvız Aleyhisselam aittı. Eğer de bir ayal kişi üyündeki tamagaçtan, üyündeki tamagaçta buzbastan, ısırap kılbastan durup, oşol koşuna kolondorga bey beçerege sadaka verse, anda oşol ayalga sadakanı soğu cazlat. Oşol tamagaç taap gelgendik üçün erkege soğup cazlat. Jana üyündeki kızmatker, tamagaç saktap bergen üyündeki kızmatkerge dağı soğup cazlat. Birinden birinin soğuğu kemi vesten turup de vurmatı bir tuğanım muna uşunda aytılınat da. Demek vurmatı bir tuğanım muna uşul cerde ayal kişi Ошол үйдөгү тамагаштан күйөгө ысырап кылбай туруп бериш керек, урматтуу бир тууганым. Колдон келишинче ошол көп берип койбош керек. Үйгө мисалы үчүн 10 кг күрүч жапка ошонун бардыгын берип койбош керек бирөөгө. Болгон тамагаш кылып тамагаштан ошол азыраак өлчөмдө башкаларга бир аз садака берген болсо, ага күйөөсү ыраазы болгон болсо, анда ошол бардыгына сооп болот экен. Демек аял киши үйүндөгү буюм тайымды тамагаштан дагы төркүндөрүнө, башкаларга, подружкаларына, туугандарга эрим таап келет деп көптөн бере турган болсо, үйдөгүн ысырап кыла турган болсо, албетте бул аял күнөөкөр болуп калат экен. Демек көрдүңөрбү, жакшылык кылган жерде да күнөөкөр болуп калат экен. Көп учурда аял төркүнүнө ташый бергендиги үчүн, анан ошону менен кайын жутуна да мамиле кылбагандыгы үчүн жубайлар ортосунда жамандык келип калат. Демек бардыгына бирдей кылып үнөмдөп беле кыла турган болсо, иншалла бардыгы сооп кое болоор экен. Ан Амр ибн Шуайб ан абихи ан жаддихи رضي الله عنه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني فقير ليس لي شيء ولي يتيم فقال كل من مال يتيمك غير مسرف ولا مبادر ولا متأثر رواه أبو داود والنسائي Азрети Абу Дауд, Азрети Насаи риваят кылган хадисте Азрети Амр ибн Шуайб өзүнүн атасынан ал анын чоң атасынан риваят кылат. Бир адам Пайгамбар алейхиссалам келип айтты, о Аллахтын элчиси, мен кембагалмын, эч нерсе жей турганым жок, анан менин колумда бир жетим бар, ошол жетимди карап отурам деди. Эми тагыраак айтканда менин пулум жок, бирок мен карап аткан жетимдин тыйындары бар, ошондон кандай кылсам болот деген суроону берди. Дегенде Пайгамбар алейхиссалам айтты, ошол колуңдагы жетимдин тыйынынан же деди, бирок ысырап кылбай же деди. Же жетимдин малынан ысырап кылбай, шашылбай жегениң жана өзүңө менчик кылып албай жегин деди. Демек сен ошо жетимди багып атасың, багып аткан акың үчүн бир аз жесең болот. Бирок шашылып бардыгын алып алба, же өзүңө менчик кылып алба, ошондой эле ысырап кылбай туруп жегин. Акыбети бар. Дүйнөдө кагы сот сурайт сени, акыретте Кудай Таалам сурайт. Ошондуктан этиэтирээк болуп ошондон жесең болот деди. Демек ысырап кылбай жегин деген сөз урматтуу бир тууганым, мына ушундай маселе, тойгончо эле жегин деген сөз болот. قال النبي صلى الله عليه وسلم كلوا واشربوا والبسوا وتصدقوا في غير إسراف ولا مخيلة أزريتي أبو داود جان إمام نسائي رواية قلغان بول خادس تور ما تبر توغانم أيتلنات جيغيلة إيشكيلة جيغيلة садака бергиле, бирок ысырап кылбастан жана текебердик кылбастан деди. Бирөөлөр садака бергенде, кийгенде текебердик менен кийишет да, бой көтөрүп кийет, а мына ушул нерсе туура эмес. Ошондой эле урматтуу бир тууганым, ысырап кылбастан кийиш керек. Бирөөлөрдүн шубалары бар, 90 күндө 90 түрдө шуба кийет, 30 өтүгү бар. Мисалы үчүн бул болбойт урматтуу бир тууганым. Ошондой эле кийимдерди көп кийип, же болбосо тамак жегенде ар нерсенин башын жеп таштап, ысырап кылып жегендер бар, акчасы көп болуп эптеп төлөп бериш керек бирөөгө дегендей. Мына ушулардын баардыгы туура эмес. Демек тамак жегенде, ичкенде, кийингенде ысырап болбош керек. Ал эми садака кылганда жана текеберлик болбош керек. Кээ бирин садака берет, бирок садака бергендиги үчүн мактар, мен садака бердим деп нары бери кайкалап басып калат. Мына ушунун баардыгы урматтуу бир туугандарым туура эмес. Азирети Умар өзүнүн өлөөрүндө өзүнүн уулун осуят кылды. Уулум, менин кепеними ысырап кылбагыла. Мага кепен бычканда, кепин бычканда кепиним ысырап болбостон, ошону акындай бир ылайыктап гана кылгыла, көп ороп койбогула. Эгерде Кудайдын астында мен үчүн жакшылык бар болгон болсо, анда Кудай Таалам мага андан көбүрөөк жакшы сөз түрдө берет, урматтуу бир тууганым. Силер кепинди көп ороганыңар менен Кудай мага жакшылык жазбаган болсо, кыйын болуп калат. Демек кепинден да ысырап кылбагыла мен өлүп атканда. Ошондой эле мен көмүп атканда менин кабырым ысырап кылбагыла. Азыр бизде барсаң кээ бир кыргыздар кабырды кантип казат, чоң эле кылып бөлмө кылып
кылып, ичине кирип басып жүрөсүн да, андай болбош керек. Ошол маркум бата турган жерде гана болуш керек, урматтуу бир тууганым. А биздин кабырлар ысырап болуп, чоң болуп кетет, мына ушул нерсе шарият боюнча туура эмес болуп эсептелет. Ошон үчүн Азилет Умар ушинтип осуят кылды, урматтуу бир тууганым. Эми ысырап кылуунун себептери кайсылар? Албетте, урматтуу бир туугандар, биз ошол себептерди жакшыраак билсек, демек ысырап кылгандан сактанабыз деген сөз. Биздин күнүгө тамак жегенибиз деле жашаган үйүбүз азыркы кезде кээ бирлер үйлөрүнө барасың, үйлөрү урматтуу бир туугандарым 3 кабат, 2 кабат болот дагы, кээ бир бөлмөсүн өзү кирип көргөн эмес, бирок ошол жерлерде үйүмдө жашай берет, башка бирөөлөргө мактанган. Болгон аш бергенде, той бергенде гана үй толбосо, башка күндөр үй толбой эле калып кете берет. Демек азыр биз ошол ысыраптын себептерине токтолобуз. Анын биринчиси, урматтуу бир тууганым, ысырап кылган, ысырап кор адамдар ошол диний таалимат, диний илим билимден кабарсыз болгон үчүн, ысыраптын арам экендигин билбегендиги үчүн ысырап кылышат. Демек биринчи маселе адамдагы жахилдик, адамдагы илимсиздик. Адамда диний илим жок болсо, диний сават жок болгон болсо, ысырап эмне экендигин билбесе, укпаса, көрбөсө ысырап кыла берет, жок бул адалго дейт. Ошол нандын өзүндө деле ысырап болуп калышы мүмкүн, аны билбейт да. Нан алып келет, күнүгө жаңы нан алып келет, эски нан калып кетет, ал мусорга катышталат. Мына ушул ысырап, урматтуу бир тууганым. Демек кээ бир адамдар ысырап кылат, ошол шарият диний илими маалыматтан, сабакка катышпагандан, таалим баянга барбагандан болуп эсептелет. Исламий диний маарифаты, билими, маалыматы болбогон кишиге ысыраптын акыйкатын түшүндүрүп жетиш кыйын. Ысырап десең, өзүм тапкан акчага, бирөөнү нурдаган жокмунго, мен өзүмкүнү сатып алып атпайм деген сөздөрдү сүйлөй берет да, ошол эле учурда ошол өзүңкү болсо дагы, ошол өзүңкүн дагы ысырап кылбашың керек деген терең бир түшүнүктү ал адамдар билбей калат, урматтуу бир тууганым. Курани Каримдин аяттары аркылуу, пайгамбарыбыздын сүннөт шарияты аркылуу, ошондой эле улук инсандардын насихат, вазият, ошолордун жакшы сөздөрү аркылуу, урматтуу бир тууганым, ысырап күнөө экенин, ысыраптын ушул дүйнөдө жана акыретте акыбети жаман боло тургандыгын сөз түрдө айтылып делип, ошол адамга уктурулуп туруш керек болот. Чындыгында ысырап кылгандардын ушул дүйнөдө жана акыретте зыянга учурай тургандыгы жана өкүнүчкө дуушар боло тургандыгы жөнүндө Курани Каримде келген. Аллах Таала Исра сүрөсүндө мындай дейт, урматтуу бир тууганым: "Вала тажал ядака маглулатан ила унукика вала табсутха кул лэлбасты фатахуда малюман махсура". Исра сүрөсүнүн 29-чу аятында Кудай Таалам айтат: "Вала тажал ядака маглулатан ила унукика", колуңу дейт, мойнуңа байлап алба. Кээ бир адамдар, урматтуу бир тууган, колун ушинтип мойнуна байлап алат да, жип менен мойнуна жип байлап, мончок кылгандай колун байлап алат. Эмне үчүн колун байлап алат десе, колум чөнтөгүмөн акчаны алып чыгып, сарп кылып адамдарга жакшылык кылып койбосун деп, бул сараң айтты. Сараң араб адамдар, бизде айтып коетко, жанагы битти сыгып катын жала, битти сыгып канын жалаган сараң деп айткандай, арабтарда колун мойнуна байлап алган дейт. Анткени колун мойнуна байлап алса, чөнтөгүнө салып, чөнтөгүнөн тыйын чыгарып бирөөгө бере турган болсо, колу бошобойт да, ошон үчүн колун байлап алган. Ошого Курани Каримде колуңду дейт, мойнуңа байлап алба дейт. Бул деген өтө катуу сараң болуп кетпе. Вала тажал ядака маглулатан ила унукика, колуңду мойнуңа байлап алба. Вала табсутха куллал бас, жана бир жолу эле колуңу жазып жибербе. Садака кылат десе баарын берип туруп, колуң ушундай кылып жылаңач болуп, дырдай жылаңач болуп, жанагыдай бир мындай бир жанагыдай таз жерге, тайгак жерге мындай бир калып калбагының сен мисалы үчүн деп айтып атат, урматтуу бир тууганым. Вала табсутха куллал бас, колуңу биротоло жазып жибербе дагы, колуңда тыйынды бардыгын берип жиберип, анан сен кийин садака берила турган болуп калба. Болуп калба дейт, урматтуу бир тууганым. Фатак уда малюман максур, эгер ошентип кое турган болсоң, анда маламаттын астында, мындай бир наалаттын астында, ар кандай бир кейип кепчигендин астында каласың жана зыянда каласың дейт, урматтуу бир тууган. Анткени кээ бир адамдар бар, ошол тыйындын бардыгын, кече эле мага бирөө келди, мен ушундай бай болуп атам, бирок мен акчадан кыйналып кеттим, ошон үчүн мен акчам бар, садака кылып берип туруп, эчтеке кылбай эле жүрө берейин дейт. Албетте ал туура эмес, анткени сен бүгүн болбосо эртең, урматтуу бир тууганым, кайгырып өкүнүп каласың, өзүң өзүң кейиш айтып каласың,
жана зыянды учурап каласың. Балаң жейм дейт, аялың жейм дейт, алар жегенге тамак таппай калып, кыйналып калган учурда алар кетем деп ошондо отуруп бузукулукка дуушар болуп калышы мүмкүн дагы, зыян болуп калышы мүмкүн. Демек Кудай Таалам Куран-ы Каримде айтат: "Өтө эле сараң болуп, колуң ушунда мойнуңа буу алгандай болуп, жанагыдай бир сараң болуп албагының, ошондой эле бир отуду берешен десе, колуңду ачып жиберип, жип-жылаң тайгак жерге, мындай бир таз жерге, таргак жерге олтуруп калбагының сен" дейт. Бардыгын орточо кылгының дейт. Эгерде ошондой кылып бардыгын сырап кыла берсең, же бардыгын бербей кое турган болсоң, анда бир күнү бир күн өзүң жемелеп, жемеге дуушар болуп, жана өзүңөн өзүң кайгыга батып, зыянга учурап калып кетесиң. Андай кылба деп Куран-ы Каримде мына ушундай дейт. Урматтуу бир тууган, демек бардык акчаңын бардыгын мечитке берип кой, же медресеге берип кой дегенди Куран өзү айтпайт, урматтуу бир тууганым. Ошондой эле таптакыр бербе, бул сеники деп айтканда Кудай Таалам Куран-ы Каримде, урматтуу бир тууганым, муну жаман көрөт. Демек ислам дининде ар бир нерсенин өзүнүн чен өлчөмү бар. Садака бергендин дагы, бербей койгондун дагы, урматтуу бир тууганым, сөзсүз түрдө чен өлчөмү бар. Мына ошол нерсеге сөзсүз түрдө маани бериш керек. Аллах Таала Вакыа сүрөсүндө мындай дейт: "Ва асхабу шимали ма асхабу шимал фи самумин ва хамим". Сол тараптагылар дейт. Сол тараптагылар кимдер дейт? Алар дейт самум ва кайнак суудадыр дейт. Булар дегени ошол өтө кайнап аткан уу болгон жана кайнап аткан суунун ичинде олтурат булар дейт. Сол тараптыктар деген оң тарапка түшпөгөн, жакшылыкка түшпөгөн, жамандык тарапты кармангандар кыяматта каякта болот десе, булар уудан жана кайнап аткан суудан болгон суюктуктун ичинде олтурушат дейт. Демек буларга урматтуу бир тууган, тозокто ушунда эмне азап берилет экен. Кайнак суу адамдын тозокко чыккан денесин тешип жиберип атат, урматтуу бир тууганым. Ал эми ошол жанагы самум, урматтуу бир тууганым, бул шамал, катуу шамал, урматтуу бир тууганым, уудан дагы жаман болгон алоолон оттой күйгөн шамал, бул адамдын денесин сыртынан ичине тешип келе турган болсо, ал эми кайнак суу, урматтуу бир тууганым, адамдын денесин ичинен тешип сыртына чыгара турган болот дагы, ушундай бир азап менен азапталат экен да. Жанагыдай бир от болгон, аламат болгон шамал менен, ошондой эле кайнак суу менен, ушундай бир заар менен ушундай тозок болуп турат дейт. Андан сырткары ва зиллин мин яхмум ла баридин вала карим. Ошондой эле кап кара түтүндүн сая көлөкөсүндө турат дейт да. Бейиштегилер жакшы көлөкөдө турса, булар пайда бербеген, жыргатпаган, муздак болбогон, эч бир пайдасы жок кара түтүндүн көлөкөсүндө, туманын арасында калып кетишет, урматтуу бир тууганым. Анан булар ким десе, иннахум кану кабла залика мутрафин. Алар дейт кимдер? Алар мындан мурда тирүүлүгүндө, жалган жашоосунда булар жашаш керек деген девизди карманып алып жашаган адамдар. Жашоодон кумарланып, жашоодон, урматтуу бир тууганым, негизги максат жашаш керек деп эң жакшы кийимдер, эң жакшы мебелдер, эң жакшы үйлөр, эң жакшы машиналар, ушуларды карманыш керек, ушулар менен жүрүш керек деген адамдар дейт. Яны жашоосунун максаты Кудайга сыйынуу эмес, балким жашоосунун максаты жашаш керек деген адамдардын акыбети мына ушундай болот дейт да. Буларга ачуу шамал, аламат шамал денесин тес ичине куюлган кайнак жерге сыртка тешип, ошондой эле булар түтүндүн арасында калып, кара түтүн оттун арасында эч бир пайдасы жок жерде жүрөт дейт. Булардын бардыгы мына ошол жашоонун рахатын аркасынан ээрчип, ыйманды, дүнүйөнү унутуп, динди унутуп жашаш керек деп ысырап кылуучу тайпага айтылган адамдар. Кээ бир адамдар бар, жашоосунда негизги максаты эң кымбат үйлөр, эң жакшы машиналар, эң жакшы тамактар, күндө ар кайсы ресторандар жеп жүрө берет да. Албетте, урматтуу бир тууганым, булар диний илим билбесе, диний таалиматы, диний баяндарды билбесе, акыбетинде кандай болорун билбесе, мубах нерселер, урматтуу бир тууганым, барып отуруп арамга айланып каларлыгында, эгерде бир нерсе өзү мубах болуп рукат берилген болсо, бирок туура эмес иштесең арам болуп калары туурасында билбегендиктен тамак жей берет дагы, ысырап кылып отуруп, бул адам өтө семирет, семиргенден кийин денеси оорлошот, андан кийин аппети ачылат, андан кийин бекерпоз болуп барып отуруп оорулуу болуп калат, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн азирети Умар ибн Хаттаб айткан дейт: "Тамак жана суусундуктоп отуруп курсактын кулу болуп калбагыла. Курсактын кулу болуп калган бул денени бузат, бул ооруну алып келет, намаздан калтырат" деди. Эки нерседе, тамак жеген менен суусундук ичкенде өтө этият болгула деп урматтуу бир тууганым ушундай осуят берди.
Демек ысырап кылуу, ысырапта болуу адамдарга урматтуу бир турган дүйнө акыретте зыяндуу болоор экен. Экинчи нерсе, адамдар кантип ысырапкор болуп калат десе, урматтуу бир туугандарым, бул балалык чактан улам ысырапкор болуп өсүү. Кээ бир адамдар бар, урматтуу бир туугандарым, ошол үй бүлөсүндө атасы, апасы көп ысырап кылгандыгы үчүн ошол нормалдуу экен, ушундай болуш керек экен деп ысырапкерчиликти өзүнө адат кылып алган балдар дагы болот. Чоңдор дайыма балдардын жашоосуна маани бериш керек. Алла тамак аш жеп атканда алманы мисалы жарым жарымын калтырганда толук жегин деп жеп бүтпөнчө башка алма бербестен, ошондой эле торт жегенде жарымын калтырып коюп, тамак ичкенде бүтүрбөй коюп, ага азыраак куюп берип, толук ичип бүтүргөндү айтып, ысырап жөнүндө көп сүйлөп бериш керек урматтуу бир тууганым. Ошондой эле кээде балдарга урматтуу бир тууганым нан менен чай гана бергенди үйрөтүш керек. Анткени кээде нандын өзүн жесе болбойт деген түшүнүк калып калбаш керек. Бал жок, май жок. Нандын өзү менен андан да бир айда бир болсо дагы чай берип турган болсо, нан деген ушундай турбайбы деп нандын кадырын билип өсүш керек болот урматтуу бир тууганым. Ата эне ошол балдар көп тамак жеш керек деп биринчи экинчи кылып берип отуруп, каалаган алып берип отуруп, мен балам эркин багам ушинтсем жакшы болот дейт, бул туура эмес. Балага ысырап кылып чоңойсоң, балаң көнүп алып өмүр бою кыйналып урматтуу бир тууганым жүрө берет. Бала ата эне балага тамактан адептери, эмне жеш керек, кантиш керек деген сыяктуулардын баардыгын үйрөтсө, бала келечекте жакшы адам болуп чоңоет. Анан үйдө баардыгы туруп тамак аш төгүлүп аткан болсо, ысырап болуп аткан болсо, анда балдар ошондон жаман нерсени көрүп калат. Андан кийинки нерсе урматтуу бир тууган, үчүнчүсү ошол бул дүйнөнүн жашоосу өзгөрүп тура тургандыгын адамдар билбей калат да. Бүгүн бай, эртең кембагал болуп калышың мүмкүн. Бүгүн ден соолугуң чың, эртең оорулуу болуп калышың мүмкүн. Бүгүн сен бийликтесиң, эртең бийликтен түшүп калышың мүмкүн. Демек сенин баарында мүмкүнчүлүк, колуңан эртең кетип калышы мүмкүн. Ошондуктан бүгүн барың, эртең жок, ушундай экен дүйнө шок деген жакшы билип, адам эгерде акыл ээси болуп, бул нерсе убактылуу нерсе, бул кетип калышы мүмкүн, эгерде шүгүрүн ордуна коюп болсом деген түшүнүктү карманып туруш керек болот. Ошондуктан кээ бир адамдар бар, аларга пул берилет, акча мал таап, бирок акыл таппай калгандар бар да, өтө ысырап кылып, мисалы үчүн бир адамдар бар, үй салган, үйүн тим эле алтындан салган урматтуу бир тууганым. Ушундай бир сементтерди кымбат кылып, башканы кылып, ошонун ордуна 10 үй түшмөк да, бирок акча ушинтип туре берет деп ойлоп, ысырап кылып отуруп, урматтуу бир тууганым, акырында эч нерсеси жок калган учурларды биз көрдүк. Ошондуктан этият болуш керек, колдон келишинче тууган уруктарга, бир туугандарга, эли журтка жардам бериш керек. Адам жей турган аз эле тамак, аз эле нан, аз эле кийим, ошого канаат кылып, анан адам ошол жеп ырахат алгандан эмес, балким берип ырахат алгандан, адамдардын көңүлүн курсант кылып андан ырахат ала турган болсо, ошондо жакшы болот. Канчалаган адамдар бай болгон убагында ысырап кылып жүрүп, кембагал болгондо кап ошондо ысырап кылып, ошондо бир үй алып койгонумда, ошондо кичине бизнес кылып койгонумда, ошондо мындай кылып койгонумда мындай болбойт эле да, кап бизге Кудайым дүйнө мал берип турго, бирок акыл бербептир деген адамдарды көп көрдүк урматтуу бир тууганым. Андан кийинкиси, кээ бир адамдар бар, жанагы көрбөгөндүн көргөнү курусун деп, күн көрбөгөн күн көрсө, күндүз чыра күйгүзөт деп, таптакыр кембагал болуп жүрүп, колунан келбей жүрүп, анан бир күн байып калганда жанагы адамдар ысырап кылып көөп кетет. Анткени булар билген эмес дагы, эми сабыр кыл, эми жыргап жашайлык деп туруп, жеген ичкенде таптакыр бөлөкчө болуп кетет. Ошондуктан мурдагы ысырап эмес, мындай бир үнөндү жашаган жашоосун жокко чыгарып коет да, бул дагы туптуур эмес маселе. Ошондуктан жанагы көрбөгөндөр көрбөй болуп калганда, көргөндө мындай бир кембагалдар чоң болуп бай болуп калганда, булар жанагыдай көп жеп анан барып барып отуруп, урматтуу бир тууганым, ысырапкорчулук айланып калат, кайра кембагал болуп калышын, мурдагы акырына кайра барып калышын, жанагы Пушкиндин жанагы алтын балыгындагы кемпирдей болуп калышын эсинен чыгарып коет да. Андан сырткары бешинчи себеп урматтуу, төртүнчүсү ошол жанагы көрбөгөнү көргөнү курусун дегенибиз, бул ошол жанагы кембагал болуп жүрүп байып калганда ысырап кылганды көнүп алгандар. Андан кийинкиси ошол казанга жуксаң, казанга жакын болсоң көзү чыгат деген сөз урматтуу бир тууганым, бул деген ошол адамдар ошол ысырап кылуучулар менен жамаат болгондо, ошолор менен дос болгондо, ошолор менен шерик болуп, хамсухбат болуп, ошолор менен мындай бир жоро болуп катташып жүргөн учурда ошолордон сөзсүз түрдө жугуп калат да. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, ан аби хурайрата анна набия саллаллаху алейхи васаллам кала: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل رواه أحمد وأبو داود والترمذي. أيتت أدم ديت أزنن دوسنن دينين ده
кимиңиз кимге дос болуң, ким кимге дос экендигине назар салып карасын дейт. Досуң диндар, сен диндар, досуң жакшы, сен жакшы, досуң жаман, сен жаман деген сөз, урматтуу бир тууганым. Эгерде досуң ысырап кор, ысырап керчи боло турган болсо, анда сен дагы ысырап корлуктан сөзсүз андан жуктурасың да сен дагы ысырап кор болуп баштайсың, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн мусулман адам өтө көркөм сыпаттын ээси болгон адамдар менен дос болушту өз адат кылып алыш керек. Жаман адамдар ысырап кылган, сөгүнүп сүйлөгөн, уяты жок, намаз окубаган, кыздар менен жүргөн, же болбосо балдар менен жүргөн кыздар мисалы үчүн, же ушак айткан, гыйбат айткан кишилер менен дос болбош керек, анткени булардын жамандыгы сизге кадимкидей жугуп калышы эч бир күмөнсүз. Алтынчы урматтуу бир тууганым, бул менменсинүү жана адамдарга мактануу. Адамдардын арасында мындай бир жанагы атың чыкпаса жер өрттө дегендей да мисалы үчүн. Бир адамдар бар, үйлөрүнүн крышаларына мисалы үчүн кымбат шипылар жап турат, элден бөлөкчө кылат, вороталар жылтырак болот, кийген кийимдеринде жылтырак болуп, кымбат-кымбат жанагыда бриллианттарды тагышат. Чакан бриллиант эмес, анткени булардын баардыгы ошону менен башка бирөөлөргө мактангысы келет да. Демек адамдын менменсинип кыйын болуп, ушундай нерсе бар менде, башкалардан өзгөчөмүн деп мындай бир өзүнчө эле бир нары бери баскан адамдар бар. Башкалардын көзүнчө мисалы үчүн жомарт болуп көрүнүп, берешен болуп көрүнүп, өзүнүн пулдарынын көп экендигин, акчасынын көп экендигин, дүйнөсүнүн көп экендигин чачып көрсөткүсү келген ушундай адамдар бар. Булар ошо мактаныч адамдардын арасында белгилүү болоюн деп мындай белгилүү болгонду самап ошондой иш кылышат, мына ушул дагы арам болуп эсептелет. Жетинчиси, башка бирөөлөрдү ээрчип алардын аркасынан жетеленип кетип калуу дагы. Мына ушундай урматтуу бир тууганым, кээ бир адамдар өздөрү билбейт дагы, паланча мындай кылыптыр, түкүнчө мындай кылыптыр, паланчаныкы мындай экен, түкүнчөнүкү мындай экен, эмнеге ошондой кылсак болбойт деп кээ бир классташын, досун, кошунасын же башка эле бирөөнү ээрчип, ошонукундай үй салып, ошонукундай көйнөк кийип, ошонукундай дал эми ошондой чүчкүрүп калган кээ бир адамдар бар. Мына ошол бирөөлөр ээрчип кете берген. Мына ошонун себептерине бир урматтуу бир, демек мына ушул жети себеп адамды ысырап корчулук алып келип коет. Аш бергенде паланча аш берген экен, ушундай аш беремин деп жылкыны катар катар союп, атасына бир гана соо тийбейт. Же болбосо апасы өлгөндө мисалы үчүн 10 жылкы союп, 5 жылкы союп, башка бир нерсе кылып, анан мен бетимди жулуп ыйлайын, кыздар катуу ыйлады десин деп бетин аймап, чачтарын жулуп эс болуп калган киши болуп айтор ушуга окшогон амалдар болуп да, Кудай таалам ушундан сактаган болсун. Чындыгында ысырапкерчиликтин зыяндары өтө көп. Алардын кээ бирлери, биринчиси, кимде ким ысырап кыла турган болсо Аллах Тааланын ачуусун өзүнө чакырат. Аллахтын газап ачуусун өзүнө чакырат, азабын өзүнө чакырат. Экинчиси, ысырап кылуу ыйманын толук экенине каршы турат. Кимде ким ысырап кылса ыйманы толук эмес деген маани келип чыгат. Үчүнчү ысырап кылуучу дейт, бул адам шайтандын бир тууганы, шайтандын жолуна жолоюна түшкөн адам деген сөз. Ошондой эле ысырап дейт, бул мал мүлктү бекерден бекер жокко чачып, бул кембагалчылыкка жол ачуу деген. Ысырап кылган адам бир күн болбосо бир күн кембагалчылыкка кирип кеткен болот. Ысырап бул деген пайдасы жок болуп кеткен нерсеге өкүнүү. Ошондой эле кейип кепчүү деген сөз. Ысырап деген бул коомго бейбаштык, олуттуулуктан сыртка чыгып кетүү, адам катары ойлонбой калуу дегенди алып келет да, коомго бул бузукулук алып келет. Ошондой эле ысырап, урматтуу бир тууганым, ысырап кылуу бул башка адамдарды дагы буза турганга, башка адамдарга жамандык үйрөтө турган жаман жорук. Ысырап кылуу шайтанга итаат кылуу, рахманга маасият кылуу, Кудай таалама итаат кылбай коюу деген сөз. Ысырап адамды бейиштен алыстатып, тозокко жакындатып коет. Ысырап, урматтуу бир тууганым, бул исламга чейинки жахилият, мусулманчылык эмес доордук адамдардын кулук мүнөзүн алып келет. Ошондой эле ысырап бул жийиркеничтүү мактануу деген. Адамдар мактанат ысырап кылуу менен, бирок бул өтө сассык, өтө бир жийиркеничтүү. Ошондой эле, урматтуу бир тууганым, ысырап кылуу өзүнүн негесин адамдын арасында уят кылат, барып-барып кор кылат жана адамды кембагалдыкка алып барат. Ошондой эле ысырап, урматтуу бир туугандар, бул адамды башкалардын жек көрүүсүнө, жаман көрүүсүнө, өч алуусуна, кек сатып калуусуна алып келет. Ошондой эле ысырап бул адам өзү акыл менен эмес, шарият менен эмес, балким нафси менен иш кылып аткандан кабар берет. Ысырап ошондой эле акыйкаттан узашып, акыйкаттан алыстап кетүү деген, урматтуу бир тууганым, сөз болуп эсептелет. Чындыгында ысыраптын түрлөрү өтө көп, урматтуу бир тууганым. Ошолордун мисалы үчүн бири
Бул нафака кылуудагы ысырап. Нафака деген эмне? Ошол тамак жегендеги, кийим кийгендеги, ошондой эле бала чаканы карагандагы ысырап. Кээ бир адамдар бар, күн сайын дүкөндөн барып 10,000 деген акчага күн сайын продукт алат, эртеси барсаң калганы түгөнүп калган болот. Демек акча болсо эле ысырап кылса болот деген сөз эмес, урматтуу бир тууганым. Демек кандай гана акчаны каражат кылып, ошону жумшай турган болсоң, ошондо чектен чыгып кетсе бул ысырап деп эсептеле берет. Аллах Таала Фуркан сүрөсүн айтат: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. دейт ошол Фуркан сүрөсүнүн 67-чи аятында. Дейт нафака кылгандарында, каражат чыгарганда, акчаларын мындай бир сарптаган учурда, дейт ысырап кылбастан, ошондой эле таптакыр эле жанагыдай бир бакылдык кылып, сараңдык кылып калбастан ортосунда ысырап кылгандар, булар жакшы адамдар деп урматтуу бир тууганым мактап кетет. Демек өтө зыкым болуп, балдарга эчтеке алып бербей, балдар тишинин сарысынки соруп отургандай эмес, бирок ошол эле убакта өтө ысырап кылып жибербестен орточо кылып балдарды багуу, мына ошол нафака кылуу, кийим кечек болсун, үй жай болсун, башка болсун, орточо кылуу, урматтуу бир тууганым, бул жакшы деген маселе, дейт. Исламда адам канчалык бай болчого жол ачылган эч кандай тыюу салынбайт. Бирок ошол учурда эле акчаң көп болуп, бирок ысырап кылып, өзүңө дагы жумшаганда, чектен чыгып кетип жумшаганга дагы шарият урматтуу бир тууганым тыюу салып коет. Аны туура жака жумшоо адамдын мойнундагы урматтуу бир тууганым милдеттүү болуп эсептелет. Ошондой эле кээ бир адамдар бар, жанагыдай кылып балдарына кысып, балдарын тамак аш алып берип акчасы бар, мындай бир аны битирип алып, битинелеп туруп алган болсо, анда сот андан акчасын алып балага алимент төлөгөндөй кылып төлөтүп берүү милдеттүү болот. Мисалы үчүн кээ бир адамдар ажырашып кеткен эмес, балдары менен чогуу чет, бирок өтө ысырап болуп, мындай бир чектен кечиресиздер, сараң болуп балдарын ая турган болсо, аял арызданса, ошол жашап аткан учурда деле сот ага бөлүп берип, ай сайын мынча тыйын бөлүп берип турасың деп аны милдеттеге турган шарыятыбыз бар, урматтуу бир тууганым. Ошондой эле өтө ысырап болуп аткан болсо, анын дагы ошол ысырабын чектен алганга шариаты урматтуу бир туугандар жол берет. Азрет ибн Аббас айтат: фи каулих азза ва жалла ва ма анфактум мин шайин фа хуа юхлифуху ва хуа хайрур разикин кала фи гайри исрафин ва ла тахтирин равахул Бухари. Имам Бухари риваят кылган хадисте Азрет ибн Аббас мындай дейт: Аллах Таала Куран-ы Каримде ар бир инсандын кылган нафакасынын ордун Кудайым толтуруп берет, дейт. Кудай Таала мырыскы берүүчүлөрдүн эң жакшысы деген аятты айтып туруп, ысырап кылбастан, ошондой эле сараңдык кылбастан нафака кылгандарды. Эгерде сиз бала чакаңызга, ата энеңизге, бир туугандарыңызга ысырап кылбай туруп жана сараңдык кылбай туруп орточолук менен жакшы нафака кылып, ошолорго жакшы каражат кыла турган болсоңуз, анда Кудай Таалам кетирген каражатыңыздын ордун сөзсүз түрдө толуктап берип турат. Бирок ысырап кылсаңыз, сараңдык кылсаңыз, анда Кудай Таалам толуктабайт деген маани келип чыгат, урматтуу бир тууганым. Төмөндүк болуп, пастык кылып, мындай бир таиздык кылып балдарды кыйнап койгон болуп, ошондой ошол эле учурда ысырап кылып койгон дагы болбойт. Азрети Мугира айтат: ани Набий саллаллаху алейхи ва саллама кала: إن الله كره لكم قيل وقال وكثرة سؤال وإضاعة المال رواه أحمد والطبراني. Азрети Мугира айтат, пайгамбарыбыз алейхиссалам силерге дейт, үч нерсени жаман көрдү, макру көрдү. Алар кайсыл десе, биринчиси кыйла ва кал, бул кыйлу кал дегени ушак айткан, минтип айттыр, минтип айтылыптыр, минтип айтты, минтип айтылыптыр деген сөз ташыган, дейт. Андан кийин касрату суал, көп суроо бере бергенди жаман көрдү, ошондой эле дүнйө мүлүктү жөндөн жөн бекерге чача бергенди дагы Аллах субханаху ва тааля жаман көрдү, дейт. Демек урматтуу бир тууганым, уурулук кылып, риба корулуп, сүткорлук кылып, арам малдын соодасына түшкөн акчалардын баардыгы арам болот, урматтуу бир тууганым. Булар арам. Ошол эле учурда, урматтуу бир тууганым, адал жол менен табылган акчаны дагы рыякорлукка, арамга, кожо көрсүнгө, адамдардын ортосунда мактанайын деп, белгилүү болоюн деп аткара турган болсо, муна дагы ушул дагы арам болуп эсептелет. Кээ бир адамдар арам деген сөз уурдап алса гана арам деп түшүнөт, же арак сатса гана. А бирок адал жол менен таап туруп, ошону туура эмес жака жумшап аткан болсоң, мына ушул жумушуң ысырап болуп, ал эми ысырап, урматтуу бир тууганым, арам болуп эсептелет. Кудай Таалам шерменде кылбасын.
عن أبي العبيدين قال سألت عبد الله عن المبذرين قال الذين ينفقون في غير حق رواه البخاري. İmam Bukhari vaatlığına hadiste Abul Ubeydeyn aytat Abdullah'tan men ısrapçılar jönünde surağan elem deyit. Israpkerlerine surağan elem al mana deyit. Mal mülüktü dünyönü deyit. Akikatsız sarttağandar dedi deyit. Akikatsız degeni ukugu jok sarttağandar. Akı jok, akız jok sarttağandar degen söz. Misal üçün nurmatlı bir tuğanım. Oşol mınday bir jöndele baylarga belek berip başka kılıp je üylerinde kilemderin jıl sayın almaştırıp je şu sıyaktuu bir nesil atkara berü mına ушул туура эмес маселе. Демек мубаззирин ысырамжы кылгандар, коромжу кылгандар кимдер десе, мына ошол акысыз эле адамдарга, акысыз жерлерге нафака кылгандар деген сөз урматтуу бир тууганым. عن أبي برزة الأسلمي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل وعن ماله من أين اكتسبه وفيما انفقه وعن جسمك فيما أبلاه رواه الترمذي. أزلت أبو برزة الأسلمي أيتات Peygamber Aleyhisselam aytat kıyamet günü pendenin kadamı deyit kıymıldavayt tömöndögü sorulardan soralmayınca birincisi ömürü jönünde soralat. Ömürüñ kayda getirdin? Kımbat ömürüñ aş jep tamak jep uşak aytıp jürüp öttübü je bolbosa ilim alıp Kuday jolunda jumşadın mı degen ömürüñ jönünde sana urmatlı bir tuğan soru bolot dedi. Ekincisi ilimi ve an ilmihi ve fima faala emne kıldın ilim aldın. Айттын ба, үйрөттүң бү, дедиң бү, же мен олтура менден келип алып кетти отура бердиң бү, даават кыл элге жеткирдиң бү, илимиң айттың бү, илимиң менен бирөөлөрдүн жамандан тосуп жакшылыкка чакырдың бү деген суроо болот деди. Андан кийинкиси уан малихи мин айна иктасабаху ва фи манфакаху тапкан дүнйө мүлкүн жөнүндө суроо болот. Каяктан таптың, кантип таптың, кайда жумшадың, кантип жумшадың деген суроо сөз түрдө болот. Уан жисмиги фи мабла жана сенин ден соолугуң жисимиң жөнүндө суроо болот. Сен жисимиңди кантип пайдаландың деген урматтуу бир тууганым. Демек ушундан ушун билиш керек. Биздин өмүрүбүз сөз түрдө суралат. Эгерде кыяматка барганда ömürüz, yaşamızı kanıt ve tıkırganız için soruğa cevap ver alırsak, naraka geri almayız degen mesele gelip çıkar eken. Andan giyinkisi adamın iliminden soruğa soralat, ilimde kanıt okudun, kayaka cümşadın, kanıt ve ayettin, cetkirdin bu yok bu degen soruğa gelip, andan giyinkisi tapkan malın, aramga cümşadın bu, adalga cümşadın bu, emniye kıldın degen soruğa söztürdü gelip durmadı bir tuğhanım. Hazreti Ali aytat, ما أنفقت على نفسك وأهل بيتك في غير صرف ولا تبذير وما تصدقت فلك وما أنفقت رياء أو سمعة فلذلك خض الشيطان فذلك خض الشيطان رواه البيهقي. أزلت علي أيتت إذا دسن أزنجا جئي بلنجا إسراب قلبستان جنا ورمت برتوغانم جنا مدا سرندق قلبستان жакшы кылып жумшаганың бул сен үчүн кыямат соо баласын. Бирок сен кочо көрсүн деп же белгилүү болоюн деп атак даңктуу болоюн деп жумшаган болсоң анда бул шайтандын үлүшү деп жооп берди урматтуу бир тууганым. Ошолордун арасында урматтуу бир тууган зарыл маселе суунун ысырабы жөнүндөгү сөз. Анткени суу жөнүндө Кудай Таалам Куран Керимде айтат: "Ва жаална минал маи кулла шайин хайй". Биз бардык нерселерди суудан тирүү кылдык дейт. Демек ар нерсенин составында сөз турматты бир тууганым суу болор экен. Эгерде суу жок болсо адам кыйналып калышы мүмкүн экен. Валлаху халака кулла даббати мин маин. Аллах Таала ар бир жандыкты суудан жаратты дейт урматты бир тууганым. Ошондон карап көрө турган болсок урматты бир тууганым, эгерде 1 килограмм кант сахар иштеп жүрүш чыгыш үчүн урматтуу бир тууганым бул 1000 литр суу керек болот экен. 1 килограмм буудай жетиштириш үчүн 1,5 000 литр суу керек болот экен урматтуу бир тууган. Ушунча суу менен гана эмне адам ушундай немесе келер экен. Ошондой эле адамдын өзүнүн 76% дагы суу болор экен. Эгерде суу ичпесек, тамак ичпей канча жүрө ала, бирок суу ичпесек белгилүү өлчөмгө чейин гана жашап, андан кийин өлүп калат экенбиз. Демек урматтуу бир тууган, суу өтө чоң маселе. Мына ошол сууну ысырап кылбаш керек урматтуу бир тууганым. Имам Бухари, Муслим рыбат кылган хадисте Пайгамбар Алейхиссалам бир соо
5 matka çeyin suğa darat usul alatılı cana 1 matka tarat alatılı dedi rumatı bir tuğan. Demek bu az ele su damında 1 litre getirtpengi suğa darat alıp 3-4 litre suğa o şu demek usul alatılı dedi rumatı bir tuğanım. Demek Peygamber Aleyhisselam darat alganda usul alganda kendeli su menen darat alıp usul alatılı o şu nesi ağa yeterli ısırap kılvayt ele. Cana ayıtı ötken övüzdü saat darat alıp atkanda ey saat ısırap kılva degende ayıttı emni ısırap bulu darat degende ova denizin boyunda bolsoң dağı bul ısırap de urmattı bir tuğanım mına uşunday cevap verdi. Demek ısırap kılgandan koldon gelişim urmattı bir tuğandar alıs buluşu uzgara Kuday Talam Kur'an-ı Kerim'de et. Ve kulu ve şirabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. A'raf suresinin 31. ayetinde gelet. Öy içkile cegile cana ısırap kılvağla. Yani Allah da ısırap kılvuçlarda süyübeyt de vayda durmadı bir tuğan. Demek ceş gerek, içiş gerek, bırak ısırap kılvaş gerek. Yani Kuday Talam ısırap kılvuçlarda süyübeyt durmadı bir tuğanım. Kuday Talam barıvızga cakşılık versin. Kudayım şelmende kılvasın. Durmadı bir tuğanım. Anan daha bir İmam Bukhari rivayetlen bir hadis var. Hazreti İbn Abbas ayıtat. Peygamber aleyhisselamdan el hadyu salihu. والسمت والاقتصاد جزء من 70 جزءا من النبوة ديت bu adamdan mday bir salih hidayet degeni bu jakşı jol de jakşı jolda jürüw de turmatdı bir tuğanım oşondoy el adep akhlaqtu bolup gözöl mday bir görkömdü gözöldükte jürüw deyt olutlulukta jürüw deyt oşondoy ele hurmatlı bir tuğanım ekonomdo mınday bir ısırap kılbasan jaşo bul paygambarlıktın jetimişten bir bölügü de hurmatlı bir tuğanım. Demek adam jürüş turuş jakşı bolu gebete geçbiri jakşı bolu oluttuu bolu oşol ele uçurda ısırap kılbasan ekonomdu bolu hurmatlı bir tuğanım bul paygambarçılıktın jetimişten bir bölügü degen uşunday hurmatlı bir tuğan memne hadis bar eken tamak jegende ısırap kılu boyunca dele uşunday aytına hurmatlı bir tuğanım. Ya eyyuhen nasu, Kur'an'da gelet Bakara suresinde Ya eyyuhen nasu, kulu mimma fil ardi halalen tayyiben ve la tettebi'u hutuvati şeytan innehu lekum aduvu mubin. Ey adamlar deyit. Yeryüzündeki bizlerge caratıp koygun cakşı, adal, pak nesilleri cegile bırak şeytan izinin yerçi ve gülantken şeytan sizlerge açık aytın düşman, açık aykın düşman deyip Bakara suresinin 168. ayetinde gelet durmadı bir tuğanım. Oşol janağı da şeytan arandan baştağan janağı cefe degen de adam aleyhisselamın ayarına cedirip koyup oşol tıyu salıngandı cedirip baştağan da şonun için şeytanın yoluna tüşüp ögülüyor. Şeytan azgıra seni göpçü andayagıl mundayagıl ana erten baştaysın bir sürü baştaysın de kanınç adamlar biliyoruz günü göre diyet ertin baştayıp çüte diyet asını buzup koyanları var şunların bardığı şeytanın yoluna tüşüp getken bolup esepteret. Kuday Talam hurmatlı bir tuğanların barıvızga cakşılık bersin tilekler üzü kavul kılsın. Kuday Talam cakşılarga şer cemadarını alıs kılsın. Sallallahu ta'ala la rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi hecmai. Bugünkü bizden savağı hurmatlı bir tuğanlar Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf'un ısırap degen kitabından alıp verdik. Elbette toluğa aytalgan jok, bırak kebirden alıp verdik. Kuday Talam ustazımızın beyişine norun bergen bolsun. Esselamu aleyküm ve rahmatullah ve berekatuhu.